Ассалому алейкум, достор! Арланда шаарындабыз. Абдан сонун күн болуп атат. Бул жактан Зияшка кезигип калдым. Үй бүлөсү менен бул жакта эс алып жүрүптүр. Атайын өзбек туугандардын кафесине келип, бияктан тамактанып атабыз. Кандай турасыз? Мына эжекемди сыйлап атабыз. Алла ыраазы болсун. Ишиңерге ийгилик болсун. Жакшы. Күндөрүңөр ушундай көп болсун, дасторконуңар дайым ушундай жайык дасторкон болсун. Алла колдоп, ушу эли жериңерге эсен аман, ушу тууган туушканыңарга, эли жериңерге эсен аман баргыла, балдар. Эс алуу кандай болуп атат, жакшыбы? Эс алуу, ооба. Күйөө бала сонун кылып атабы, күйөө бала? Өзүм балам була. Мына мына кичинекей балдар тамак. Даткайым, Зияштын жубайы. Таанышканыма кубанычтамын. Сиздерге келе жаткан жаңы жылыңыздар менен бактылуу болуңуздар. Ар дайым өмүрдө ден соолук болуп, бактылуу жашаңыздар. Чоң рахмат, таанышканыма кубанычтамын. Биякта мына. Ассалому алейкум баарыңыздарга! Ооба, бүгүн Алмаз байке менен Арландодо кезигишип калдык. Анан бизди сыйлап, ушундай сонун дасторкон жайып чакырып калды. Баарыңыздарды келе жаткан майрамыңыздар менен, жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Ар дайым ушу Алмаз байкенин каналына катталып, лайк басып, поддержка кылып туруңуздар. Ар дайым көрүшкөнгө чейин, ак жол! Абдан чоң рахмат, Зияш инибизге абдан чоң рахмат. Атайын үй бүлөсүн алып алып, карачы, кандай сонун жигит. Үй бүлөсүнүн көңүлүн ачайын деп, эжени алып алып, Арланданын баардык жерин кыдырып атыптыр. Аманчылык, эсенчилик болсун, дүйнөдө тынчтык болсун, ден соолук болсун. Чоң рахмат, чоң рахмат. Келиңиздер, тамактан алыңыздар. Эжебиздин көңүлүн ачпасак болбойт. Атайын Америкага чейин келсе, анан көңүл бурбай ит болбойбузбу? Ошон үчүн эже самый эң эмебиздин сыйлуу коногубуз. Эжеке, келиңиз, тамактан алыңыздар. Мына тамактарды заказ берип отурабыз, баары сонун болуп атат. Зияштын кичинекей балдарды аябай эметтим, баа бердим. Молодцы, кыргызча да даана сүйлөшөт экен, орусча да даана сүйлөйт экен, англисче сүйлөйт экен. Азырынча үч тилде сүйлөп жатат. Кудай буюрса, чоңойгондо беш алты тилде сүйлөп, ушул кичинекей биздин балдар анан кийин чоңоюп Кыргызстанды көтөрөт, арасынан президенттер чыгат, министрлер чыгат дегендей. Үмүт бошобой атат, бияктан өтө занят. Манту салып. Жакшыбы, жакшыбы да? Сабишка, жакшыбы да? Баарыңыздарга жакшы маанай каалайбыз. Кыргызстан алга! Мына баарыңыздар ушинтип үй бүлөнү алып алып чыккыла, Американы кыдыргыла, балдардын, жубайларыңардын көңүлүн ачкыла. Кыргызстандан эжеңер, ата энеңер келип калса, чыгарып эки жака. Чын айтамбы, эжеке? Кудайга шүгүр, кудайга миң мәртебе. Ооба, биз дагы көчө күнү бир жерден кезигип калганбыз. Кезигип калып, анан анча мынча сүйлөшүп эле кетип калганбыз. Анан мен жүрөгүмөн кыжалат болуп калдым. Кыргызстандан атайын эжекебиз келсе, анан көңүл бурбай койгонсуң, анан бүгүн мыяка конокко чакырып, абдан катуу сыйлайбыз. Жакшы, э? Рахмат. Макулдап койдук. Тамагыңыздар таттуу болсун, жаңы жылыңар менен келаткан. Майрамдарыңыздар менен, рахмат. Привет, привет дегиле. Привет, привет, привет. Келиңиздер, алыңыздар. О, да, шашлыгы да укмуш экен. Өткөндө дагы 2 күн мурун келип алганда укмуш болчу да, дамычы. Накта эттин немеси, даамы келет да. Америкада болсо эт деп сата берет. Жейин десең, эттин даамы жок да. Тооктун эти дагы, эменин дагы эти, кой, уйдун эти. А бул жак болсо накта даам укмуш экен. Прям баштары билинип турат ушундай экен. Могу лепешкаларды биякта баягы кыргыз байке жасайт, Оштон келген. Ассаламу алейкум, достор, кандай турасыңар? Бүгүн Арландада жигиттер менен кезигип калдык. Случайно бул жака кирсем, мына кыргыздын жигиттеринин гүлдөрү отуруптур. Анан жаңы кезигип, саламдашып, кобурашып дегендей. Кандай турасыңар, жигиттер? Жакшыбы иштер? Атыңар ким болот? Адил. Адил? Рыскелди. Рыскелди? Курманбек. Мына Курманбек. Кыргыздын Арланда шаарында бизнестин майын чыгарып аткан жигиттер экен. SMM менен баягы иштейбиз, SMM катары. Ушул байкебизге сайтты жасап берип, баягы биз өзүбүздүн услугабызды Кылып атасыңар, э? Силер деген бул жакта турат турбайсыңарбы, э? Арланда шаарында турат экенсиңер. Көп болду турганыңарга? Бир жыл. Бир жыл болдубу? Молодцы. 3 ай болду келгениме, футбол ойнойм биякта. Биякта футбол ойнойсуң? Профессиональный болуп келип, азыр футбол ойнойм. Сборный эмегеби? Өзүм Кыргызстан сборныйында ойночумун. Жакшы. Анан бияка келип, азыр футбол баштадым да. Жакшы. Бизнестер кандай болуп атат? Өркүндөп, өсүп атабы? Өркүндөп өсүп. Moving. Moving, э? Компания. Moving. Жакшы да. Арландан ичи, Флориданын ичи. Кудай кааласа, эми сыртка мына межштатный ачабыз деп атабыз. Расширять этип, анан дагы бир бизнестерди балдар менен сүйлөшүп атабыз, ушулар жасап беребиз деп атат. Жакшы. Если кайрылгыла, кимде ким ушундай услуга бар, реклама үчүн сайт ачыш керек, ушундай бир совет болгон болсо, мына балдар. Ушул жигиттерге кайрылыш керек, э? Бул жигиттер деген мындай да, биз деген эски кишилербиз да. А бул жигиттер свежий, молодой дегендейчи, өнүгүп, өсүп келаткан красавчиктер да, билет да бул интернет менен кантип иштешти. Биз булардан үйрөнүшүбүз керек. Азамат жигиттер. Келиңиздер, чайдан алыңыздар деп коесуң. Жигиттер, ушундай мына Кыргызстанга салам айтып койгула эми. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Салам, кыргыз элим! Салам, Кыргызстан! Салам, Бишкек деп коесуң.